Мен мына күч органдарынын өкүлдөрүнө кайрылат элем. Мына ГКМБдан, Ген прокуратура, МВДдан келип атасыздар. Туура, негизи жогорку кеңештин депутаты берген добушуна, жасаган ишине жоопко тартылбаш керек. Буга чейин баарыбызды аскер прокуратурасына чакырып сурак алдыңар. Биз ошол жерде дагы айтканбыз. Жээнбеков менен Зулпукаров эч кандай бизде жанагы суу кодекси болгондо көрсөтмө берген эмес деп. Биз ошол сөзүбүзгө дагы эле турабыз. Экинчиден, мына шайлоо өттү, баш мыйзам өзгөрдү, кичине бир гумандуу айкөл саясатка өтсөк болот эле. Бирөө менен телефондон сүйлөшүптүр, анан бир жерде ушинтип ушак айтыптыр, бирөө кафеде тамак жеп отуруп монтип сүйлөптүр деп эле камай берсек, анда Кыргызстанда саясатчы калбайт. Биз эмне бекинип сүйлөшүп кала турган заманга келебизби? Ошон үчүн Бакыт Жетигеновду дагы, урматтуу депутаттар, бул дагы өзүбүздүн коллегабыз. Конкреттүү далил жок. Ак жеринен камалды. Эгерде далил болсо, биз түшүнөт элек. Ошон үчүн урматтуу күч органдарынын өкүлдөрү, мындай стабилдүү, туруктуу саясат уланышы үчүн жанагындай бирөө ушинтип айтыптыр, бирөө мынтип ушактаптыр дегендин баарын эле камай берген туура эмес. Адилеттүү карагыла. Жеңиш Молдохматов, мисалы, Курсан Асанов жана башка саясатчылар жөн эле отурат. Эгерде мындай актай барактан баштап жакшы бир экономикалык өнүгүүгө кетип, саясий өч алууларды артка калтырабыз десек, чын-чынына келгенде экс-президент Атамбаевди дагы үй камагына чыгарыш керек. Ошо үй камагына чыгарып, эч жакка кетпейт, качып кетпей турган болгондон кийин, ошол жерде ар кандай суроолорго жоопторду алса болот. Мындай өч алуудан кетишибиз керек деп ойлойм. Тарыхты мындай актай барактан баштайлы. Рахмат.